Алейкум, туугандар! Кыргызстан, Баткен областы, Кадамжай району, Айдаркен шаары. Өзүңүздөр көрүп турган бул жер Селүңкүр. Бул жерде көпчүлүк жашоочулар мурда Сүлүңкүр деп айтылган. Көпчүлүк комментарийга жазыпсыздар, акырына эч ким барган эмес, акырын тартып көрсөтүп коесуңбу деп суранып, ар кандай жазуулар болгон экен. Ошолорго жооп болсун. Кыргыз качан төшөктө жатып өлчү эле? Жүрүңүздөр, Алланын жардамы менен сиздерге тартып көрсөтүшкө аракет кылалы. Чогуу жүрүңүздөр, келе бериңиздер, туугандар, келе бериңиздер. Туугандар, туурасы 20, бийиктиги 30. Келиңиздер. Киргенде, туугандар, оң жагында ушундай жерди казып, археологдор иштеп, жумуштар жүргөн. Бул жерде уламалар болуп айтылып келет, уламыштар бар, ата бабаларыбыз илгери ушул жерде жашап келген деп. Эми биз көзүбүз менен көргөн эмеспиз. Ушул ооздон оозго айтылып келе жаткан жери. Бул жерде мына көгүчкөн каптарлар жашайт үстүндө. Ушул жерде каптар атып чоңойгондор, комментарий жазыңыздар. Бисмиллахи рахмани рахим. Мынандай муздар чоңоюп баратат. Күн суук болгондо келип чоң болот, сүрөткө түшүп кетсеңиздер болот. Бул жагында археологический жумуштар болгон. Мурда бул жерлер тегиз болгондон, мына казылып кеткен ушундай, туугандар. Арт жагында канча дейт эми, узундугу так эме жок, өлчөп көрүшүбүз керек. Мына, туугандар, сураныштар менен мына башталышы. Буюрса, кирип баратабыз. Ичи жылуу, туугандар. Кышында жатсаңыздар да, бул жерде үшүбөйсүздөр. Мына бул жактары негизи бул жер сүрлүү, туугандар. Биз бул жерде чоңоюп өскөнгө негизи анча сезилбейт. Көпчүлүктөн сурасам, коркунучтуу дейт да. Эми биз, кудайга шүгүр, жигиттер жүрөктүү эле. Комментарийде эми өзүңүздөр билесиздер, эмне жазсаңыздар, бирок жакшы жазышка аракет кылыңыздар. Мына арт жакты дагы бир көрсөтүп коелу. Караңгы, жылуу, жылуу, туугандар. Негизи коркунучтуу, анча мынчасы келип да ичине кире албайбыз, коркобуз дейт да. Мына, туугандар, мына арты, эң келген жери ушул, туугандар. Биз ар дайым видеолордо баарыны айтабыз. Мына ушул жерден токтойт. Мына ушундай. Фонаригиңди ылдый кылчы. Мына ушул жактан келдим. Бисмиллахи. Мынадан бир аз эңкей басыш керек. Ошондой эле ушундай. Азыр ушул чыга беришине барабыз. Бул жерде келгендер бар жана мына жерлерде көрдүм, бир жаныбарлардын көңү бар. Мына момолой чычкан деп коебуз го, коёндон кичинекей ушундай, орусчасын эмне деп коет эле. Мына ушул жерлерде жашайт экен, туугандар. Колдон келишинче сиздерге тартышка аракет кылдык. Негизи өзүбүздүн кооздук жаратылыш сонун жерлерди баалайлы, видеону тааныштарга жөнөтөлү. Кыргызстандын ушундай туристтер келе турган сонун жерини өзүбүз элге көрсөтөлү. Чет мамлекетте кичинекей эле болгон жерди да аябай айбаттуу кылып айтат го. Биз эми колдон келишинче ушу сиздерге көрсөтүшкө аракет кылдык, туугандар. Таркатып, ушул комментарийга жазасыздар. Анан бул жакта дагы бир аз бөлүгү бар, аны да көрсөтүп коеюн сиздерге. Эртерээк барышка аракет кылып атам. Мына бул жерге келип, сейилдеп, эс алып кетсеңиздер болот, туугандар. Сонун жерде, жаратылышы аябай кооз. Кыргызстандын дагы ушундай кооз жерлерин көргүңүздөр келсе, биздин каналга катталып кетиңиздер. Колдон келишинче тартып көрсөтүшкө аракет кылабыз. Ассалому алейкум.